Урматтуу кыргыз элим, урматтуу Ташиев, президент Жапаров. Биз аксылыктар саясатты жакшы билебиз. Мынакей, мен энемин, баатыр энемин. Мен ошон үчүн саясатчымын. Мен мугалиммин. Мен ошон үчүн саясатчымын. Эгерде эне чындыкты айта албаса балага, эгер мектепте мугалим чындыкты айта албаса балага, кыргыздын баласы чындыкты каерден угат? Эмне үчүн чындыкты сүйлөбөйт? Мына эксперттер сүйлөп атат. Саясат таануучу деп, саясатты тааныбайт экенсиңер. Мына азыр мен силерге саясатты таанытам. Мына кыргыздын жери Үзенгугуш деген бир укмуштай жер. Ошол сатылып кетти Кытайга. Не деген дүйнө жүзүндөгү фолфурам экинчи орун деген фолфурам кетти ошол Үзенгуштан. Не деген кыргыздын не деген кыргыздын суулары гендери кетти. Айланайын кыргыз элим. Бул бийлигиндай кылса да кыргыз эли менен отурасыңар. Ошол убакытта мына биздин 70-тик депутаттан 60-тайы жогорку кеңештен 40 депутат кол койгон ошого. Бол ошолорду камабайсыңарбы? Акаевди баш кылып. Бийлик саясатты аксылыктар аябай жакшы билет. Эмне үчүн? Мына нарындыктар билбейсиңер биз оңгушу саткан. Урматтуу баткендик туугандар. Ол анагы соңуңар кетти го. Акаев сокту. Ошол Үзенгуш менен бир саткан. Тажикстанга. Ал сокту унутуп койдуңарбы? Сок деген жериңерди. Мына ошол жерлер сатылганда Акаев нелерди кылбады? Акаев дүйнө жүзүндөгү эң чоң кылмышкер. Бул кыргыз мамлекети болуп Толгунай, Уркуялар Билич Будайдан кыргызды кыргыз кылган талкалап салды го Кыргызстанды. 70 жыл курулган Кыргызстанды талкалады. Жерди сатты. Жерди сатылды деп аксылыктар чыга койдук эле, бизди ата койду. Атып, мынакей аксынын жигиттерин атып, ошерин бычак менен оюп, баарына мен күйгөнүм тарых үчүн алтадан мен аксылыктар мас болуп алып бири-бирин бычак менен сойгон деген калтырган. Мен ошон үчүн до конца жүргөм Аксы окуясында. Аркага кайтмай жок. Аксылыктар алкаш бири-бирин союп салды дейт. Акаев аттырып, анан ошер менен бычак менен оюп. Бул тарыхты ким унутат? Саясаттаныш эксперттер сүйлөп атат, Адахан 2 четип жиберип сатты деп. Үзенгушту билбейсиңерби? Кыргыздын тарыхын билбейсиңерби? Бизде Ыразаковдун убагында коргой албадык. Анан эми түштөн кийин анан атагын чыгарып, Абсамат Масалиев убагында коргой албадык, колдон албадык. Эми Адахандын учурунда коргоп калып, кыргыз элине иштеткенге учур келди. Учур. Бу жерде пилди көрбөй, кылды көрүп атасыңар. Адахандын айткан кылмышы, ол Акаевдин кылмышынан пилде кыл, көзгө көрүнбөгөн кыл. Акаев, мен Акаев үчүн деле 2003 жылы мына ушул паркта курултай, кыргыздын курултайы болгон 2003 жыл августтун 30-унда. Ошондо айткан мен, Акаев талкалагыч. Мына Кыргызстан талкалап таштады 70 жыл курулганын. Андан кийин жерди кемитти, жерди сатты. Анан бизде атты аксылыктарды элди кемитти. Текебаевдин оğlu Уурда президент болду, Ууру талкалагыч алтынды Уурда алып кетти. Кыргыз элим, бул Акаев Москвада алтыны бар деп мен көзүм менен көргөн жокмун, алтын магазини бар дейт. Майрам Акаев алтын чыгартырып атат заводунан. Бул Акаев деген укмуштуудай кылмышкер, кыргыз тарыхында кылмышкер. Бул камалы өмүр бою муну атыш керек. Ал эми Акаевди мактап баласы менен келди деп. Эмне келди? Акмак келди да Кыргызстан талкалаган. Ол Акаев келди деп көрсөтүп телевизион жөнөтүп. Адахан жакында камалат, кылмыш иши козголот. Бийлик ойлонбой иш кылып атырын. Кыргызстанда чоң граждандык согуш кылган отурун, мен эмес. Дагы бизди саясатчылар куугунтукта минтип атып элди көтөрүп атыр. Чындыкты айтам мен. Мен чындыкты айтам кыргыз эл үчүн. Адахандан колуңду тарт. Бийлик көчүңөрдү чукуп аласыңар. Акаевди Адаханды тийишпегенде дагы Акаевди алып келип камаш керек. Аксылыктар чыгабыз дагы. Ошон үчүн Адаханга
tart beylik. Kolundu tart beylik. Akseli götürüleriz. Çındıklı Kırgız eli götürülüş gerek. Narındıklar geçim ekenin jalpı Kırgız eli. Yüzegi kuşlar gelip kaysın. Aksının barbarın tiriltip kaysın. Talkınan kırsan da onda elbait. Akayiptin ordu türmede Adakan prezident bola turgan bala. Koldayımız Adakan'dı, korgayımız. Adakan'dı korgaganlar Kırgız eli özünün geleceğini korgaganlar. Adakan'dı jamandaganlar, kuguntuktagandar Kırgız elinin satkınları. Kolundu tart, birlik öz uçuru.